22 тема Кыргыз элинин калыптанышы. Кыргыз элинин түзүлүшү байыркы орто кылымдардагы Саян Алтай, Чыгыш Түркстан, Теңир тоодогу этностук процесстер менен тыгыз байланышта өткөн. Бул процесс кеминде эле 5 кылымга созулуп, 16-кылымда аяктаган. Орто Азиядагы бул процесс түрк тилиндеги тектеш өзбек, казак, түркмөн, каракалпак жана башка элдерде эле бир эле мезгилде жүргөн. Көпчүлүк учурларда тигил же бул уруулар Орто Азиялык элдердин этностук компоненти болуп келген. Урулук түзүлүштө уруулар кээде мамлекетке биригишип 3-4 муундун аралыгында кайрадан чачырап узак мөөнөткө өкүм сүрө албаган. Мына ушуга байланыштуу этностор көп жолу өзгөрүүлөргө дуушар болушкан. Окумуштуу Өмүркул Караевдин пикири боюнча, байыркы түрк жана түрктөшүп калган моңгол уруулары бир эле мезгилде өзбек, кыргыз жана казак элдеринин курамына кирген. Кыргыз элинин этностук тарыхы жөнүндө сөз кылуудан мурда биз биринчи кезекте байыркы кезде жана орто кылымдарда кыргыз деген терминдин маанисинде уруучулук түзүлүш жатканын, ал ар түрдүү мезгилде ар кандай топко биригип, кайрадан тарап 16-кылымда гана территориялык, психологиялык, маданий, тилдик жалпылыгы түзүлгөн эл катары калыптангандыгын эске алуубуз керек. Жазуу булактарынын аздыгынан кыргыз элинин калыптануу проблемасы этногенезин изилдөө өтө кыйын болуп, археологиялык, антропологиялык, этнографиялык материалдар, кыргыз эпостору, кыргыз тилинин тарыхы боюнча иликтенген. Так ушул себептен улам окумуштуулар арасында кыргыз эли кантип, качан түзүлгөн деген суроого бирдиктүү жооп жок. Илимде 10дон ашуун ар түрдүү божомолдор бар. Аларды 3 негизги топко бөлүп кароого болот. Биринчиси кыргыз эли Теңиртоого Енисейдин жогорку тарабынан, Миң өзөн ойдуңунан көчүп келген деген пикир. Ушул жобону биринчи жолу орус академиги Миллер «История Сибири» Сибирь тарыхы деген эмгегинде жазган. Бул божомолду азыркыга чейин колдоп келгендер бар. Булардын пикири боюнча, кыргыз этнонимі биздин заманга чейинки биринчи миң жылдыктын экинчи жарымында пайда болуп, 9-10 кылымдарда Борбордук Азияда Енисейден Байкал, Алтайга чейин кеңири тараган. Кийинчерээк кыргыздар Теңиртоо тарапка көчүп, 16-кылымда биротолук калыптанган элге айланган. 19-кылымда бири-бирине көз каранды эмес илимпоздор Валиханов, Бичурин, Аристов кыргыздар эч жактан келбестен байыртадан эле Теңиртоодо жашаган уруулардын негизинде калыптанган деген пикирди айтышкан. Бул экинчи көз караш ал ыраттуу түрдө Кыргыз СССР тарыхынын бир нече басылыштарында баяндалган. Үчүнчү божомол азыркы илимде кеңири тараган. Ал 1956-жылы Фрунзе шаарында өткөн кыргыз элинин этногенези боюнча бүткүл союздук илимий практикалык конференцияда иштелип чыккан. СССР Илимдер Академиясынын, Кыргыз СССР Илимдер Академиясынын, Союздук Республикалардын көрүнүктүү илимпоздорунун пикир алмашуусунун натыйжасында төмөндөгүдөй бүтүм чыгарылган. Кыргыз эли, анын маданияты кеминде эки этностук Борбордук Азия жана жергиликтүү Орто Азиялык элементтердин байланышынын аркасында келип чыккан. Кыргыз этногенезинин эң бир түйүндүү учурлары биздин замандын биринчи миң жылдыгындагы окуяларга түш келет. Булдордо Кыргызстандын аймагына чыгыштан азыркы кыргыздардын ата-бабалары келип кошулат. Алар бул мезгилде ага чейин калыптанып калган кыргыз тилинде пикир алышышкан. Сессиянын катышуучулары кыргыз элинин негизги түйүлдүгүн же болбосо анын негизги этностук компоненттеринин бири катары Борбордук Азиялыктарды эсептегенин белгилей кетүү керек. Кыргыздардын этностук түйүлдүгүнүн чордону Борбордук Азиялыктардан таркагандыгы жөнүндө маселе али да болсо терең изилденбеген бойдон калууда. Кыргыз элинин тегин дүйнөдө мындан 5000 жыл мурун мамлекет түзгөн шумерлер менен байланыштырган пикирлер да бар. Алар байыркы шумерлердин айрым сөздөрүнүн, алдыргай бүтүндөй сүйлөмдөрүнүн кыргыздардын сөздөрүнө окшош экендигине таянышат. Бул пикир да көңүл буруп изилдөөгө татыктуу. Окумуштуулар байыркы шумерлердин шынаа-сымал жазуулары менен байыркы кыргыздардын Орхон Енисе жазууларынын ортосундагы окшоштуктарды да белгилешет. Байыркы шумерлер менен кыргыздардын сөздөрүндөгү жана тамгаларындагы окшоштуктар кыргыз элинин дүйнөдөгү эң байыркы элдерден экендигин айгинелеп турат. Байыркы шумерлер менен байыркы кыргыздардын тектеш экендигин далилдөө кыргыз элинин тарыхын дагы бир нече миң жылга узартууга мүмкүндүк бермек.
Бул үчүн тарыхчылардын, археологдордун, этнографтардын жана тилчилердин биргелешкен аракеттери зарыл. Кыргыз элинин тарыхы тээ түпкүргө кетери шексиз. Ал жөнүндө жазма маалыматтар азырынча кездеше элек. Түрк тилинде сүйлөгөн элдердин байыркысы катары кыргыздар биздин заманга чейинки 3-кылымда Кытай элинин жазма булагында эскерилгени анык чындык. Кыргыздар алгач Чыгыш Түркстанда болжолдуу түрдө Манас суу сагып өткөн өрөндө жашап, кийин алардын бир бөлүгү Миң Өзөн ойдугундагы Инесей дарыясына көчүшкөн. Бул жерде кыргыздар европей диндерди багындырып, аларды өздөрүнө сиңирип алган. Миң Өзөн ойдугундагы этно-маданий процесстер археологиялык материалдарда кеңири учурайт. Таштык маданияты деп аталган мезгилдин акыркы этабында 3-5 кылымдарда Борбордук Азия тегинен элементтери кыргыз элинен көчүп келиш аркылуу сакталган. 3-5 кылымдарда жергиликтүү жана көчүп келген этностук компоненттер бир маданий катмарга, Инесей кыргыздарынын маданиятына бириккен. Кыргыздардын активдүү этностук байланышы Улуу Кыргыз дөөлөтүнүн доорунда 9-10 кылымдарда жогорку чекке жеткен. Уйгурларды талкалап, Борбордук Азияны ээлеген. Кыргыздардын аскери колдору туш тарапка жортууларды жасаган. Басып алган жерлерге кыргыздардын бир бөлүгү отурукташып, жергиликтүү этностук топтор менен аралашкан. 12-кылымда азыркы Кыргызстандын территориясына чыгыштан Каракы тайлар, 13-кылымдын башында Наймандар басып кирет. Көрүнүп тургандай, 13-кылымга чейин азыркы Кыргызстандын аймагында жергиликтүү түрк компоненти өнүгүп, кийин биротоло кыргыз элинин катарына сиңип кеткен. Кыргыз элинин этностук тарыхынын белгилүү адиси Абрамсон өзүнүн «Кыргыздар жана алардын этногенетикалык, тарыхый маданий байланышы» деген китебинде төмөнкүдөй жыйынтыкка келген. Биринчиси, Кыргыз элинин калыптануу процесси негизинен Чыгыш Теңир-тоодо, Ички Теңир-тоодо, ошондой эле Памир Алай, ага караштуу Алтай, Иртыш, Чыгыш Түркстан, Тоолуу областтарында өткөн. Экинчи, 14-17 кылымдарда калыптанган кыргыз элинин негизин А. Түрк тилдүү жергиликтүү уруулар. Б. Негизинен түрк тилдүү түштүк сибирдик, Борбордук Азиялык уруулардын көчүп келген тобу. В. Монгол жана казак ногой урууларынан чыккандар түзгөн. Көпчүлүк окумуштуулар азыркы кыргыз элинин курамында Инесей компоненти бар экендигин таанбайт. Чындыгында Инесей кыргыздары Теңир-тоодогу кыргыз элинин калыптануу процессине катышкан. Эң башкысы, бул көп кырдуу процессти бурмалоону, кыргыз элинин Инесейден Теңир-тоого көчүп келүүсүн механикалык түрдө кабыл алып, Инесей жөнүндө кыргыздардын байыркы мекени тууралуу курулай элестете бербей, чыныгы мекени Теңир-тоо экендигин унутпой керек. Кыргыз элинин этногенезинде Борбордук Азия компонентинин калыптануусунун эң байыркы этабында Теңир-тоолук кыргыздардын Борбордук Азия жана Түштүк Сибирдин түрк элдери биринчи кезекте Инесей кыргыздарынын уруулары менен генетикалык жактан тектештиги, ага туугандык, басымдуулук кылгандыгынан кабар берген даректердин мааниси зор. Бул компоненттин өнүгүүсүнүн кийинки ортоңку этабында кыргыздардын Инесейден Алтай менен Теңир-тоого журт которуусунун мүнөзү жана убагы талаш-тартыш маселе экенине карабастан, кыргыздардын Алтайда жана Борбордук Азияда кеңири канат жайып жайгашуусу учурунда болуп өткөн этностук процесстер чечүүчү роль ойногону анык. Бул маселелердин биротоло чечилиши үчүн жаңы материалдардын болушу зарыл. Жазуу булактарынын жана археологиялык табылгалардын маалыматтары боюнча, Борбордук Азиялык көчмөн түрк уруулардын миграциясынын жалпы агымына аралаш Чыгыш Теңир-тоого инесейлик кыргыздардын айрым топтору көчүп келишкен. Бирок Теңир-тоодо жана Жети сууда бирдиктүү этностук калыптануу процессинин ыргагын монголдордун жортуулуу өзгөлтүүгө учраткан. Көз караштардын бирине ылайык кыргыз элинин калыптануусуна шарт түргөн этностук процесстердин жандануусу 13-кылымдын аягы, 14-кылымдарга туура келет. Кыргыз этносунун өнүгүү чордону Моголстандын түндүк бөлүгү Алтай аймагы болгон. Бул аймактарда 10-11-кылымдарда эле Улуу Кыргыз дөөлөтүнүн доорунда Инесейден бул жакка ооп келген Кемак Кыпчак жана кыргыз урууларынан турган этно-саясий топ түзүлгөн. Ошол алтайлык кыргыздар 15-кылымда Теңир-тоого журт которушкан жана аймакта орто кылымдарда калыптанган кыргыз элинин өзөгүн түзүшкөн. Тарыхый маалыматтар боюнча, мына ушул жерде 15-кылымдын аягында кыргыздардын этно-саясий структурасы оң канат жана сол канатка бириккен уруулардын дуалдык уюшулушу кайрадан калыбына келген. Ошол структура келип чыккандан кийин гана кыргыздардын этногенезинин калыптануу процесси аяктайт. Акаев окумуштуу катары Тянь-Шанды кыргыздары жер которуунун 5 толкунунун натыйжасында калыптанып түзүлгөн деген пикирди айткан.
Бул пикир боюнча Енисейден келген кыргыздардын биринчи толкуну биздин заманга чейинки биринчи кылымда түндүк хундардын Дзидзи деген башкаруучусунун жетекчилиги астында жасаган согуштук жүрүшүнүн натыйжасында пайда болгон. Бул процесс биздин замандын биринчи, экинчи кылымдарында уланган. Кыргыздардын көчүп келүүсүнүн экинчи толкуну 6-7 кылымдарга, башкача айтканда, Кыргызстандын азыркы аймагына түрк кагандыгынын аскерлери кол салган мезгилге туура келет. Кыргыздардын 3 толкуну 9 кылымдын аягы жана 10 кылымдын башындагы улуу кыргыз кагандыгынын доорунда болуп өткөн. Кыргыз урууларынын 4 толкуну Чыңгыз хандын аскерлеринин батышка жасаган жортуулдарына кошул-ташыл жүргөн. 5-сыягы кыйла ири миграциялык толкун 18 кылымда Россия тарабынан башталган Түштүк Сибирди өздөштүрүүдөн кийин Енисейдеги кыргыз жер бөлүгүн Россиянын басып алуу саясатына байланыштуу болгон. Орустардын ал жактагы кыргыз жерлерин басып алуу аракети бир кылымдай аралыкта жүргөн. Ушул учурда Енисейлик кыргыздардын бөлүктөрү ала тоого келишкен. Акаевдин пикири боюнча, кыргыз урууларынын 2-5 толкундары Тянь-Шандагы кыргыз элинин калыптанышынын негизин түзгөн.